Военно Антоновкадан, центральный жолдун жээгинен, биринчи линиядан жер участок сатылат, туугандар. Багыты коммерческий, бир СТО, вулканизация, запчасть саткан дүкөн же дүкөн ачсаңыздар деле болчудай көрүнөт, туугандар. Мынакей, караңыздар, ушундай машина көп жүргөн чоң трассанын жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Кызыл китеп, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Мынакей, туугандар, бул участоктун көчө тарабы, жайгашкан жери азыркы аты Кожомкул, мурдагы аты Военно Антоновка, Фрунзе көчөнүн жээгинде жайгашкан. Бул жери Крупская жана Фрунзе көчөнүн кесилиши, чыгыш тарабы Шевченко жана Фрунзе көчөнүн кесилиши болуп калат, туугандар. Мынакей, могу Шевченко жана Фрунзе көчөнүн кесилиши болуп калат. Участок боюнча айтсак, аянты 2,78, 3 сотка жакын, а фактически, туугандар, бир 3,5 сотуктай бар экен. Эң эле чыгыш чек ара, мынакей, бул кошунадан көчө тарабы 13 метр болуп, батыш чек арасы, мынакей, бул кошунанын заборуна чейин болуп калат, туугандар. Электр энергиясы бар, суусу бар, туугандар. Жана айткандай, кызыл китеп, багыты коммерческий. Негизинен коммерческийге документти жасап өткөргөндө эле негизи көп жумуш экен, туугандар. Аны ошол коммерческий менен алектенгендер түшүнсө керек. Анан мынакей, участогубуздун көрүнүшү: көчө жагы 13 метр болуп, бир аз келип туруп, могу орто ченден өтүп туруп, туугандар, могу жерден участок бир аз мондайдан кичирейет экен. Бул жагы, участоктун эле түштүк тарабы 9,5 метр болот, туугандар. Мынакей, бул эң эле түштүк чек арасы, туугандар. Чоң жол жээги, жана айткандай, бир май алмаштыруучу жай, СТО, кыскасы, ушул сыяктуу бир ишкерлик кылганга өтө ыңгайлуудай көрүнөт. Баасы 95 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0711 12 12, 0711 12 12. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.